Ateş Dör. Ырдан бүткөн куралы медицингиз, ырдан бүткөн өтмүшү унутулгуз. Ырдап келип өмүргө ырдап кеткен амансыңбы ыр сүйгөн улуу кыргыз. Кечээгибиз кем болсун кийинкиден, эртеңкиге ыр калсын бүгүнкүдөн. Кайра мына калың журт олтурабыз, жүз көрүшүп улуттук биринчиден. Бар болуңуздар, амансыздарбы? Кечээгисин унутпай, бүгүнкүсүн курутпай, барга шүгүр, жокко каниет кылып күн кечирип келе жаткан кызырлуу кыргыз журту кайрадан сиздер менен улуттук биринчи каналда Кыргыз Республикасынын президентинин колдоосу менен уюштурулуп жаткан улуттук манас театрынын жаңы долбоору айтыштөр назарыңыздарда. Айтыш десе серпилип тамырына кан жүгүргөн калың кыргыз бүгүн дагы акындардан кызыктуу айтыш күтүп жаткан чыгар. Айтылуу төкмө келди дегенде түмөнү менен түрүлүп келип кулагын түрүп уккан кызырлуу кыргыздын журт сүйүп көргөн дагы бир жаңы долбоорун бүгүнкү кезектеги чыгарылышын сиздерге сунуштайбыз. Кесиптешим анда бүгүн кайсы акындар өнөр тартуулайт чогуу аныктайлы. Кесиптешим экөөбүз кийинки жуптарды аныктап олтурабыз. Канча күндөн бери ушул биздин концерттик залыбызга келип акындар дагы кезегин күтүп турушту эле. Мына бүгүн 9-чу жупту аныктап олтурабыз. Алар Шайлообек Отунчиев, анын өнөгү жана атаандашы Кадырбек Бейшенов. Айтыш төрүнөн орун алган Кадырбек Бейшенов менен Шайлообек Отунчиевдин кызыктуу таймашы болот деп ишенип турабыз. Булар дагы шартка, салтка ылайык 4 тур менен күч сынашат. Суусары баштан түшпөгөн Кадырбек Бейшенов менен барс кандай сап айткан Шайлообек Отунчиевдин айтышына сара сеп сала турган калыстар курамын тааныштыра кетсек. Калыстар тобунун төрагасы, Кыргыз Республикасынын эл артисти, композитор Түгөлбай Казаков агайыбыз. Калыстар тобунун мүчөсү, Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин биринчи орун басары, маданиятыбызга эмгек сиңирген ишмер, драматург Кайрат Иманалиев агайыбыз. Калыстар тобунун мүчөсү, илимге эмгек сиңирген ишмер, илимдин доктору, профессор, белгилүү фольклор таануучу Сулайман Кайыпов агайыбыз. Калыстар тобунун мүчөсү, Чыңгыз Айтматов атындагы тил жана адабият институтунун директору, академик Абдылдажан Акматалиев агайыбыз. Калыстар тобунун мүчөсү, чыгаан педагог, филология илимдеринин доктору, профессор, илимге эмгек сиңирген ишмер, калгыбыздын кадырлуу кызы Үмүт Култаева эжебиз. Калыстар тобунун мүчөсү, коомдук ишмер жана тарыхчы, мурас фондусунун төрагасы, кыргыздын сыймыктуу уулу Кыяс Молдокасымов. Калыстар тобунун мүчөсү, Гиннестин рекордсмени, республикабыздын эмгек сиңирген артисти, манасчы Рыспай Исаков. Таймашыбыз эфирге чыккан күндөн бери көздөй келе жаткан таймашыбыздын негизги катчысы, эсеп кысап боюнча жалпыбыз сүйүп көргөн айтыштын алмашкыс катчысы Жанбек Эсенали. Мүйүзү карагайдай болгон кыргыз маданият адабиятынын каймактарынан турган мына ушул калыстар тобу бүгүнкү таймаша турган акындарыбыздын дагы өнөрүн сынап майда көздөй элегинен өткөрүп турат. Эмесе биз акындарга ырдоо кезегин берели. Алгач шартка ылайык сиздер көлөмдүү чыгармалардан аткарып бересиздер. Таразанын ташындай турган калыстарыбызга ийгиликтерди каалайбыз. Дагы кезекте төкмөлөрдү сиздерге узатабыз. Көрүп отурган төкмөлөр көлөмдүү чыгарма бөлүмү. Шайлообек Отунчиев Токтогул өрөөнүнүн Чоңарак айылында туулган, 23 жашта айтулуу Коргоолдун жээни. Шайлообек айтыш өнөрүнө жаң аттанган кезинде эле казактар менен болгон эл аралык айтышта финалга өтүп, айтыш сүйүүчүлөрүнүн назарын өзүнө бурдурган. Айтыштагы саптарына маани берип уккан угарман анын башкаларга окшобогон өзгөчө жолу бар экенин курч саптарынан, бөтөнчө ой табылгасынан баамдай алат. 2017 жылы айтыш фондко келип, ошондон бери ушул борбордо эмгектенет. Изат,
ак кыз, нурайымдар менен болгон кыз жигит айтыштары азырда интернет айдыңында көпчүлүк кайталап көргөн айтыштардан. Кадырбек Бейшенов Талас тубанынан чыккан таланттуу төкмакын 1992 жылы туулган. Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин Эргеш Алиев атындагы академиясынын юриспруденция адистигин бүтүргөн. Айтыш фондко азыркы жаштардан алгачкылардан болуп келип, залкар аталардын да тарбиясын алып калган. Эл аралык, республикалык айтыштарда жигердүү катышып, бир нече байгелерди багындырган. Табиятынан курч, беттегенин бербеген өжөр акын, башка акындардан айырмаланып, ар дайым айтышка суусар бөрк кийип чыгат. Кадырбек Бейшенов, Шайлообек Отунчиев. Эмесе мен аткара турчу чыгарма Тоо булбул аталган токтогул атабыздын үлгүлүү ырларынан аткарып берейин. Айранын көркү кемеде, баланын көркү кеңеде. Акыл айтсаң укпаган акмактын көркү жемеде, бычактын көркү кынында, жылкынын көркү кулунда. Азамат болсоң ер жигит, тардактуң иштен корунба, шибердин көркү мал менен, жылкынын көркү жал менен. Жылдыздай жанган кара көз жигиттин көркү жар менен, сакалдын көркү чалда бар, сулуунун көркү калда бар. Суктанып жүрбөй ар кимге, сүйгөнүң болсо таңдап ал. Түн менен жойлой басканда түлкүлөр түшөт капканга. Түн экен де бер жигит, айдал ошол максатыңдан жасканба. Жакшы адамдын белгисин эл камың үчүн жүгүрөт. Жаман адам белгисин өз камың үчүн күйүгөт. Булбулдун көркү гүлдө бар, ырчынын көркүндө бар. Акшум кар утсаң асманга, амалың болсоң үндө бал. Эчкинин көркү төл менен, эгиндин көркү жер менен. Еликтин көркү төр менен, эр жигит көркүң эр менен. Аяздын көркү кышта бар, тамактын көркү тузда бар. Алгырдын көркү кушта бар, саамайдын көркү кызда бар. Адамдын көркү ырыста, жайлоонун көркү кымыста. Намыс үчүн жоо чапкан баатырдын көркү урушта. Жамгырдын көркү туманда, бүркүттүн көркү кыраанда. Байкабай жүрсөң кокустан кор болосуң жаманга. Туйгундун көркү түлөктө, баатырдын көркү жүрөктө, үрдөктүн көркү чүрөктө дай. Дал ошол баатыр билбе балбандын көркү билекте. Кулпунуп тушку туурда таранса, куштун көркү түлөктө, кошоматчы жамандын айган тейин кондурбада түн өтпө. Кылычтын көркү курчунда, кундуздун көркү сыртында. Атышкан душман жоо келсең, азамат көркү журтунда. Бактарак көркү гүлүндө, бакшынын көркү жининде. Мукам мукам сайраса, булбулдун көркү үнүндө. Аргымак көркү жалындан, алманын көркү шагындан. Ак жол борс келсе тартынбаң, алтын башың барында. Мылтыктын көркүн огунда, милтенин көркү чогунда. Жайылып малың семирсе, жайыттын көркү сонунда. Туяктын көркү тулбарда, канаттын көркү шумкарда. Кулундун көркү жылкыда, кас канатта бел турсаң, аш тойдун көркүн ырчыда. Темирдин көркү бүлөдө, жыгачтын көркү мөмөдө. Баатырдын көркү жүрөктө да, балбандын көркү билекте.
sıyanın görkü kalamda sır aytpağın jamanga sır çeçeşip sır tüygün sırdaşın gelet salamga Jabduğunun görkü jorgodo janaza doğru muldodo jaman adam çırıldap jakın bolot oljogon Jabıgıp çürügön jigittin ay degele jakırsın dep kordo Сиздерге Алымкул Үсөнбаев атабыздын акындын жеринен термезин аткарып берем. Саймадай коз жер экен, сай сайыңдай көл экен, асман тирей толор ой атактуу кетмен төбө экен, шаргыйын шамшы кал түгөнбөс Айланасын ала тоң арасы толгон мөмөкен Алтын жак жез таңдай ошоң акындын өскөн жери экен Алча мисте жаңгагын айкалышы бийилген Аркар кулжа төрдө ойноп элиги кырда түйүлгөн Таласы пахта тосу кен, бактарактар тигилген, эмгекчил дыйкан элдерин эпчилдүн ишке күжүрмөн, Ортозу шаар район көргөндүн көнү сүйүнгөн, бактылуң акын токомдун апартиретин илинген, токтогул деген атыңа эчиркин толкундаймын бүгүн. Төбөгөн арым керилип токум өскөн жер орунсуз жерден байманап 15 жылга кескен жер ак энең ыйлап буркурап аман кел токо дешкен жер акырын ишиң ак экен айланып элге жеткен жер айдоодо жүргөн күндөр деп арман кербес черткен жер өчүн алып манаптан токобуз талабына жеткен жер токтогул аксакалдын санат термелеринен жыйынтысын аткарып берген Кадырбек Бейшенов менен Алымкул Үсөнбаевдин акындын жери термесин аткарган Шайлообек Отунчиевке карата калыстар тобунду упайына жалпыңыздардын назарыңыздарды бурабыз алгачкылардан бул Шайлообек Отунчиевке карата упайыңыздар акындын жерин ырдаган Шайлообек Отунчиевке карата калыстар тобунун упайы Шайлообек Отунчиевке карата калыстар тобунун упайы 9 9 9 9 10 9 9 Кадырбек Бейшеновго карата упайыңыздар Кадырбек Бейшенов токтогул аксакалдын санат термелеринен 9 8 9 9 8 9 9 Ыраазычылык билдиребиз эми сөз кезегин Кыяз агайга берсек акындардын аткаруу чеберчилигине багыңыз мына айтыштардын канчадан берки көрсөтүүсүн акындардын таймашын угуп атабыз бүгүн эми Биринчи тур жыйынтыктап атат. Биринчи тур жыйынтыктап атканда биз баардыгын карап, өлчөп, кээде ашыра берип атабыз, кээде кем берип атабыз. Эми мыкты-мыкты акындар өткөн берүүдө кичине бир төмөндүрөөк дагы бала алып калып атышкан. Мына ошолордун баардыгын алып, бүгүнкү аткарып атканда бул токтогул акындын санаттарын башка бир акындар аткарганына салыштырып Мен ошол 8 деген бал бердим, ал эми экинчи акынга 9 деген бал бердим. Рахмат. Ыраазычылык билдиребиз Кыяз агай. Анда эмесе таймашыбыздын кезектеги бөлүмү болгон акындардын алым сабак айтышына назарыңыздарды бурабыз. Кезек көпмөлөр кайрадан сиздерде. Wow.
Baştalsın alım savağım, baştaçımın da cavağım. Baştazan ağam ırdı sen anda, arkazın men da tavamın. Buluttun cüzü bolsa kem bul ustattan kalgan balanın. Sen askerde jürgön balazın, kolunda kural jarağın. Şaylo dep eldin içinde uğulup jürüt kavarın. Var bolsoñ uşul ağabız düşmandım buzat kamalın. Hazır kolumdan efes aftamat, kolumda komuz çarağın. Nur çaçıp turzun dayım, muñaybasın kavağın. Götürüp geçin yemesen ağandım bir asavalın. Emin özüne tile vak tilek, özüne turmun bak tilep. Tursan mağa bak tilep, tura görünim nak tilep. Mağan özgöçen akın jup boldun, önüne ver küp at svet. Ay köl manas kalkınan, ayta görünim nark tuyep. Emi jalındağan ağamdan jalpızı gütöt jakşı gep. Orusça sözdü koş boy gör, bul ayeti şötçü salttu dep. Jakşızın ağa jakşızın, men jakşının aytam jakşı dep. Hazır böböktörümdün içinde, men senin aytam astı dep. Munday azamattın kadırın, jakını bilbey jat bilet. Jakını bilbey jat bilet, jat bilise de tak bilet. Jelpingen ağa geliniz, sizdi ukmuş sonun tögötte, jeti duan eliviz. Hakındar çıkıp bulcakan andan aytış kurup beriniz. Jeñi jok giygen ağabız, emi jeñi jok bolup tögüñiz. Jeñi jok pulun albaybız, okşoso dağın öñüñiz. Sizdin okşoboso dañ öñüñiz, okşoşup turat jönüñiz. Jeñi jok oñar kaçan, arnalattayım bönüñiz. Jalpıgañ ırdap tınbaysız, jal namısıñızdı çıñdaysız. Matta basan uluğunun aldıgan inim jılbaysız. Arıba kakşa velim dep, arkaçan da tınbaysız. Emgek kılıp el üçün ne çuvak da tınbaysız. Aŋdap görsüm ağası, aldı jaktı karaçı. Aldı jakta karasam, jalaŋ ala tonum balası. Jayğışı tebete ez albayt eken karaçı. Aldı jaktı baykasaŋ, jalaŋ intelegent sen ağası. Aldı jakaŋ ağamdın, burulup turat sanası. Şunda yakındardı çıkargan alatonun havası. Kırgız kılgan kırgızlık, kımız kuygan savası. Kırgız kılgan kırgızlık, kılımdan gelgen manası. Makaldan geçümen üçün gevir bir ölerdin davatı. Hıntımak bolsun argaçan akındardın arası. Jakşı söz aytkan aruvak, bul ağamdın adatı. Halgalatsın akındın aytış tördün kanatı. Tom sor boydayım,
Gülseken tolup kırgız sanası. Айтыш түрді оғын созғын, алым салақ айтыш құрған таланттарымызға разычылық білдіреміз. Қадырбек Бейшенов жана Шайлыбек Отунчиевке қалыстар қандай ба берет? Алғашқылардан болып Шайлыбек Отунчиевке қарата қалыстар тоғының ұпайы 8-8-8-8-8-9-9-8. Қадырбек Бейшеновқа қарата қалыстар тоғының ұпайы 8-8-8-8-8 8, 9, 8. Бул айтышка калыстар тобундагы пикирин угалы, буга чейин ар бир турдан турга өткөндө калыстардын ачык баасын, ачык сын пикирин угуп келгенбиз. Азыр дагы мына ошол салтыбызды улай Үмүт эжекебизге сөз кезегин берсек. Алым сабак айтышында жакшы эле анчалык начар деп айтууга болбойт, жакшы эле айтышты, бирок ошондо дагы улуу ойлор айтылбай, көбүнчө майда чүйдө сөздөр болуп калып атат да. Ошондуктан мен 8 деген баа койдум. Разычылык билдиребиз. Бул камеранын алдында канча деген залкарлар ап карып сүрдөгөн, биздин акындардын жамагы жакшы чыкпай жатса, демек ушул жаркырап турган жарыктардан жана камерадан анча-мынча сүрдөп жаткан чыгар, бирок көч бара-бара түзөлөт. Түкмакындар сөзгенин таратышат, эскини илеп жаңыны жаратышат. Узак жолдо гүлүктөр каны кызып, улам топтон суурулуп баратышат. Кыргыз Республикасынын президентинин колдоосу менен улуттук биринчи канал, Кыргыз улуттук Манас театры биргеликте уюштуруп жаткан Айтыштыр теледолбоорунун финалдык баскычтарын баштайбыз. Финалдык беттеште кызыл тилин таңдайга бүлөп, сөз өнөрүнүн кызыгына батып айтыш курчу акындар: Баян Акматов, Ахматбек Султан уулу, Изат Айдаркулова, Чыңгызхан Кожошев, Кубат Тукешев, Мамбет Токтомамбет Орозо, Мундузбек Борончиев, Темирбек Матубаев, Аткыз Авазбекова, Элмирбек Иманали, Кутман Садыбакасов жана Арген Биймырза уулу. Баш байге кимге буйруйт? Кимдин жылдызы жанат? Көрүүчүлөр күткөн сыймыкка ким ээ болот? Айтыштырдын анык жылдызын чогу көрөлү. 15-16 май күндөрү улуттук биринчи каналдын концерттик студиясында тартылат. Каалоочулар үчүн эшик ачык, башталышы саат 10:00. Өнөктөш Эльвира коллекцион этномода үйү. Анда эмесе кезектеги алдыдагы бөлүктөрүбүздө акындар ачылат деген жакшы тилекте макал айтышууга кеп кезегин узатабыз. Төкмөлөр кандай макалдарды камдап келгендигин чогуу көрөлү. Аганы көрүп инесет, эжени көрүп сиңдесет. Суусарды жылуу дебе кийбеген соң, сулууну сулуу дебе сүйбөгөн соң. Сулуу сулуу эмес, сүйгөн сулуу дейт. Сулуунун жүрөгү болбойт, суусардын түнөгү болбойт. Сулууну келбеттин көркү сулууда, берметтин көркү шурууда дейт. Жылуу сөз жылаанды ийинге киргизет, катуу сөз канжарды кынынан чыгарат дейт. Катуу сөз жүрөккө тийген ок дейт. Жакшы сөз жан эргитет дейт. Сүйлөсөң жакшы сүйлө, жаман кеп чыкпасын оозуңдан дейт. Күйбөгөн катындын күйүтү күчтүү дейт. Көңүлү жок катындын көң жыйганы курусун дейт. Жакшы деген бир ат бар кууса жеткис, жаман деген бир ат бар жууса кеткис. Жакшы болуш аста аста, жаман болуш бир паста дейт. Жакшынын чалгыны талбайт, жамандын чалмагы калбайт дейт. Жакшы деген бир ат бар кууса жеткис, жаман деген бир ат бар жууса кеткис. Кайталагандан келме бузулбайт. Сум өзгөргөн менен орду алмашпайт. Атадан алтоо болсоң да ар жалгыздык башта бар.
Атадан алты болсоң да катташпасаң жат болот дейт. Аталаштан алты болгуча энелештен эки болду. Атанын уулу боло албасаң да элдин уулу бол дейт. Дүйнөнү суугап таза өрдөккө бары бир дейт. Атадан бото калганча бата калсын дейт. Асмандан таш жаза ташбакага бары бир дейт. Жакшы кыз асмандагы жылдыз, жакшы бала жакадагы кундуз дейт. Калыңы жок кыз болсо да каадасы жок кыз болбойт. Кызга кырк үйдөн тыюу дейт. Кыздын кырк чачуулуу дейт. Кыздын чырагы кырк дейт. Көздүн мончок жерде калбайт дейт. Кызы бардын назы бар дейт. Кышы бардын жазы бар дейт. Кыз берген кырдан сүйлөйт. Кызды болгондо кырк жыл кулуу кошо болдуң дейт. Кызга кырк үйдөн тыюу. Көч бара бара түзөлөт. Кыз кылыгы менен. Балык башынан черит куйруунан тазаланат. Бешиктеги баланын бек болорун ким билет дейт. Кагылыштан кан өлөт, кала бузулат, эрегиштен эр өлөт, эриш бузулат дейт. Баатыр элден чыгат, эр элден чыгат дейт. Корксо да кой өнөлөт, коркпосо да кой өнөлөт. Корксо да кой өлөт, коркпосо да кой өлөт. Коёнду камыш, эрди намыз өлтүрөт. Бөрү картайса да бир койчулук алы бар дейт. Эрдин сөз өлгөнү өз өлгөнү. Эрдин өз өлгөн сөз өлгөнчө өз өлсүн дейт. Качып далыга ок тийип өлгүчө беттеп жүрөккө найза жебел деген экен. Качкан жону катын саят дейт. Жаздыкта өлгөн жаманат, жоодо өлгөн салтанат дейт. Жатып өлгөнчө атып өл дейт. Жоо кеткенде кылычыңды ташка чап. Уят өлүмдөн катуу. Уят уудан ачуу. Уяту жок уулдан сакта, ыйманы жок кыздан сакта дейт. Кыз арбаган кыздан уялбаган уул туулат. Кызы бардын назы бар. Жашыңда мылжың болсоң караганда калжаң болосуң дейт. Карынын сөзүн капка сал дейт. Карызы бардын ырызы бар деп ошон үчүн айтканда. Карынын кары деген наамы бар, карыны сыйлагыла баарыңар, анткени картаясыңар баарыңар дейт. Карындагы баланын кан болорун ким билет, бешиктеги баланын бек болорун ким билет. Болор кулун желеде булкунат, болор бала бешикте жулкунат. Болор бала богунан дейт. Жаш баланын көңүлү калганча карыган шайтандын буту сынсын дейт. Эненин көнү балада, баланын көнү талада дейт. Казга тең элем деп карганын буту сыныптыр. Таалайлуу менен тартышпа дейт. Акындын көркү маңдайда, чечендин көркү, баатырдын көркү таңдайда дейт. Баатырдын көркү жүрөктө, балбандын көркү билекте дейт. Чечен сөзүнөн ийне көзүнө сынат. Сөзүң сынганча өзүң сын дейт. Жайгышы кийет деп этей, жарды кантип жарыздым дейт. Акындарыбызга ыраазычылык билдиребиз. Кандай болбосо дагы, кыйын кырдаалда кептелип калган учурларда өздөрү жамактап болсо дагы жооптап олтурду. Эми буга калыстардын баасы кандай болот, аны дагы байкайбыз. Баракелде. Дарышмандарга суроо бергенде албетте туюктан сөз таап чыгуу кыйын дейт. Так ошондой кырдаалга карабастан сөзү сөзгө жалгаштырып, баркы наркы менен анын кыялым успайы кемелине келтирип айткандарга карата калыстардын упайы канчалык деңгээлде болду? Албетте калыстардын өз алдынча пикири дагы биз үчүн маанилүү. Шайлообек Отунчиевке карата калыстардын упайы. Шайлообек Отунчиевке 8, 8, 8, 8, 9, 8, 8. Кадырбек Бейшеновго карата упайыңыздар. 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ушул жерден Сулайман агайга карата суроо бергибиз келип турат. Сулайман агай, бул бөлүм канчалык деңгээлде болду? Сизди ынандырганы кайсыл дагы, ынандырбаганы кайсыл? Макал айтышкандын өзүнүн бир жоопкерчилиги бар да. Элдин макалын айта турган болсоң, так айтышың керек. А эгерде өзүң макалдай эле макал чыгарып жибере турган болсоң, ал сөзсүз түрдө макал болуш керек. Ар бир тилдин өзүнүн макал чыгаруу калыбы бар. Жаңы макал сыяктуу кылып, жаңы макал чыгарып жиберсе деле болот. Бирок
bizden manavu mandayımızdaki halkın oşo hareket kıldı. Birok özleri çıkarken makallar biraz tura mesul kaldı. Andan makallar da buzu baytıştı. Misalı adrem bar neste oturbay tetrisinin ayıtı batışattı. Oşunluktan algan upayları tömendip kaldı da. Birok mınday bu yerde bir nerseni eskalıp koş gerek. Ek öten şaşıp apkarıp imnigedir söz tappay kalıp atıştı da. Görüntürat ek öten ile mınday mümkünçülükleri var. Jakşı mümkünçülükleri var da. Рахмат. Рахмат. Кыргыздын сөз куржунунда эмне деген керемет макалдар бар, бирок биз аларды колдонбой келгендиктен, мына ушинтип макал жарышына чыкканда акындар каптын оозун ачканда кайсы бирин айтарын билбей апкарып калышууда. Эми жүрө-жүрө бул макал айтышуу таймашыбыздагы өзүнүн күчүнө кирет деген үмүттөбүз. Чыны менен албетте бара-бара көч көсөм болот эмеспи? Түзөлүп кетет деген жакшы тилекте кийинки кезекке бөлүндү баштаган турабыз. Төкмөлөрдүн калыптанып калган, жалпы сүйүп көргөн, сүйүп уккан салтуу айтышка кезек беребиз. Акынды көрсө кубанган, мындан айтышты сүйгөн угарман. Акындын кебин ушундай кебине кеби буралган. Акындык деген бул өнөр аталардан куралган. Экөөбүз жакшы жуптардан окшойбуз, жаңы макал чыгарган. Бул айтышты биз жана саат 11'de баштадык. Бизге кезек жеткен чең өзөрүп кала жастадык. Апаларымды байкасам үлгүрбөй үргүлөп бара жатышат. Калыстарды байкасам аябай ичим ачышат. Сулайман ага келиңиз, сиздей болгон инсанды кадырлап сыйлай телиңиз. Бүгүн үмүттүн ушул балдардан үшүгөн жок бу белиңиз. Үмүттүү мында калыстар. Üşüp kaldın okşadı, kuşul cılı ne gedir? Cılılığın hükmettin eriterek mında toktadı. Hankenin aylan ayın apalar, aylan ayın akalar. Aldın arga çıkıştı eki bir deyvalanır. Mında apalar gelse kol doğun, küyür mandar on doğun. 30 жылдын ичинде мындай айтыштыр айтыш болбогон. Эмин ар жагындагын ойлоном, бер жагындагын ойлоном. Мында шайлоо бегиним жанымда, өнөргө көргөн камылга. Кечең өнөр алган баласың, Элмирбек устат жанында. Бир кестең эркелеп жүргөн балалең, агаларыңдын жанында. Өнөргө көмү көрүп камылга, ырдап жүргөн баласың. Элдин бүгүн ичинде жыргап жүргөн баласың. Өнөрүң менен көп жерде сындап жүргөн баласың. Алдымда турган бөбөгүм, мен сени жакшы көрөмүн. Карачы кудайдан келген белегим, эмиң алдыңа бүгүн келген соң сагаң эмне деп ырдап беремин. Тетигиң айтыш коомунда, агалардын жолунда. Сендей болгон ини бар мен үчүн ошол сонунда. Элмирбектин баласы, инилердин карасы. Дагы да такшалып чыкса бул бала болбостур кепте чаласы. Бул сагызгандай сак бала, сааттай болгон так бала. Өңөлө кара болбосо жүрөгүң абдан ак бала. Бүгүн мен менен чыктың сахнага. Сага ардактуу иним жол болсун. Алдыңда дайым ушундай айтыш болсун, той болсун. Ала турган баң буйруса дайым он болсун. Эмне дейим мен сагаң, ыраазы болсун эл сага. Жадырайсың жайдайсың, аптаптайсың жайдайсың. Агаларыңдын алдында бүгүн бир сайрап койсоң кандайсың.
Emin elmişten kalgan belegim, ustattan kalgan belegim. Şaylı obek degen böbögüm, men seni jakşı görümün. Handan el aldın da sayrap koy, men sağa ırda dep kezek beremin. Çazarlava batır batır degenge baş yarıp çokuğan dava kalıstardı göp maktap sen şağele girdin çarbana halon ottun oşoyn tivaylanı oynayt parvana. Kadırbek de yağavız, biz alkımdan cakan ayrışpay, avızında yaygışpay. Arnamız cayın aytalın, arzan sözü çargıtpay. Oy salı vırdan oylordun, ağan oy gotoğu gangıtpay. Ulu söz elgenem bolsun, ulukman üzgün calbızday. Kasiyetin kayran el hansızda karman albay varatat kalbırıp kö tulparın kastarlay albas karmıştay. Bilbegen ge bulaytış koros deviş ittalaş. Ha bilgender üçün bulaytış hakikatka tik karaş. Tüşünbös jangan akındar bir jıyındın şayırı. Ha tüşüngön jangan akındar bir kılımdın kadırı. Handıktan aytar sözüm bul. Al onun tavı cayda jok. Hayazdın jalık jayda jok. Ak supan arsar tañda jok, tañ ak bulbular bir talda jok. Hoñ aga biz tolgon olun elim dep toy bogon karın kayda jok. Sen kuangın akın bolgonga bul öner ar bir janda jok. Antkeni kuldağı menet sende var, sendeki vakit kanda jok. Adamzat degen baykasan, inim bul jalgan ömür konoğum. Aldağın aytkan sözünü jop kılıp ketsem bolobu. Ardayım biyik turatta hakındın altı sobolun. Manas Batır Urmanbek bul kırgızdın ulu jomogu. Jomogun kırgız ukpasa jan düynösü tolobum. Açılsa eken yini çek senin gözünde turgan tomogu. Ha joluk baktan bilip koy uşul akındık bakıt jogoru ne. Kara çıkan çalagan ulut bar düğününün nazır içinde jaşap jatat ulukta uluttar. Han milyondu jaratkan sayak baydayı karacı. Zal kardı kimderi görüptür. Min şükür deyimin kırgızgan anı bir kırgız kayberiptir. Hakını çıkıp eline haktan dayı olup tögüptür.
Çın bakıt emes be kırgızga, çın kızdı bizge beriptirim. Bol bosa sanatın elden aytılgan, kays uluttar görüptürüm. Sancıra bolgon kırgızga sağın bay bizge geliptirim. Görse sancağınan as kırgız, inim bul sayak bay menem biyiktirim. Baylığın as kırgızdar baydılda menem biyiktirim. Kançalağan bulut bar bürok han manas bizge etiyiptirim. Senin arvak alkış bolsun gütkönün, geleçegin gen bolsun inim geleçegindi tüstögün. Bul bakıt degen arganda ümitündün üstögü tüstögü üzbögün. Jakşılık bolsun gütkönün, jakşılıktın üstögün. Bir geste sende geste da men da geleçegimdi gütkömün. Handıktan algalay bergenin içek, hiç kaçan kıyalındı üstögün. Acoluktan coğuru tetigin akındık degen üstölün. El üçün dayın batır bol, önörüne cakın bol. Aylanayın şaylo beg aruvaktan asıl bol. Hakim dergen emestan akındarga cakın bol. Önör yolda batır bol. Haco bol boy men saga tileri minim akın bol. Hantkenin akın bolsun sen özün, haytayın inim men özüm. Buyursa toktogul atan sıyaktu, tolkup tökkün akın bol. Elmirbek ustat sıyaktu, elin süygün akın bol. Bol bosa tuğgan bayata sıyaktu, tuğur biyik akın bol. Aylanayın nini çek, sendey bolgon nininde. Bütünde yuculuğu ulut bilişet, akındın hazır bilesin. Akkalpak kırgız süyüşöt, akındar degen bulgünde. Alaton eldin içinde, kadır bak kütüp cürüşöt. Andıktan sana neteyin, ağan bolup kalgan son. Altı o sayta geteyin, hem ne deyin men sana. Aylanayın nini çek, kadırına ceteyin. Sen ösün birgen ösöyün, sen geçken bu inim dayranı. Hartında men da geçeyin. Böbögüm benim böbögüm, men seni jakşı görömün. Gönülüm saga bölöyün, a bol boson ne deyin. Gezekti saga bereyin. Bilimdü dayım minim bol, men seni biyiktiklerden görüyün. Kurguşta vırdap jatasız, kadeken o miyin tiysin batanız. O menin jaşım geçü bolgon son, jakanızka julumbayım. Başım geçü bolgon son, batanızka kudundayım. Kadıken azır karasan, aytkan sözde cüye var, ağayın kırgız sürev al. Azır baldargan ev ol albas, barıvızda güne var. Hantkeni komdon arbın bülük var. Koltuğun acavışıp, koç kulgan sorgon sülük var. Hantkenin efirge çıkıp sögüşüp, efirge çıkıp övüşüp, en başlık kılgan cangadan elvis barat gönüşüp. Bol boso tultuyup çıkıp, celeden tuğma olup eneden, gerinen getken gelinden gengisin kantip geregen. Tüppecindi çapkansıp, türüşkön coğunu baskansıp, Türk'ün er kul celede türtüşkönü nugarsın. Tüzük can var mı bizde de vagada tütöp bir arman kılarsın. Tüydök sözdün tüyünü naga düşünüp turgan çıkarsın. Türk'e yuldar kır tündük'e kantip türkük bolup turalsın. Alır azaga jakşaytın akikattı kaşkaytın. Jaratkandın kırgızka can dünyasın yiyiptir.
Jalpelde jok Ermanas kırgızdın ençizin etiyiptir. Birok janagınday mankurtlar manaz aysak ağasın anın manisine girebim. Marap göngön mankurtlar manastın barkın bilebi. Haларга күң угусак күнүтүн күрөзү бизген ийеби. О күпүлдө көңгүйгүрлөр күнүн бар ким билеби. Аларга кайрыктардын угусак кан тамырын ийеби. Калжаңдаган кайрандар кайрыктын бар ким билеби. Эмин айтып Hong unguğan unu bürkkendir, ulutka gönü sürtkendir. Göçügün jüktöp jelege göp baş parmak gütkendir. Halar aytıştın ugu ağarsın, aytıştın ugup tazarsın, aytıştan azık nar alsın. O jakşızın aytın ağası. Жакшы сөзгө чынында жан дүйнөм абдан эзилди. Андайлар кыргыз элде көп ан ойлоп жүрөк эзилди. О көзү көр болгон андайлар көрүшсүн ушул эфирдин. Таланттарыбызга ыраазычылык билдиребиз. Бир нече күндөн бери бир нече таланттарды ары-бери өкчөп, сөзүнүн дареметин сынаган бул айтыштөр долбоорунда акындарыбыз улам-улам сыналып, улам-улам чыңалып отуруп, жогоруда айтышта Шайлыбек акын айткандай, бир жыйындын шайыры эмес, бир кылымдын кадыры болот чыгар деген үмүттө турабыз. Куттуу өнөрдү алып жүргөн төкмөлөр үстүнүн сөзүнүн куну канчалык экендигин жалпы журт менен чогуу аныктап аткан учурубуз айтыштөр теледолбоору келечектин төкмөлөрүнө карата чоң секирик жана тепкич болот деген жакшы тилектебиз. Бүгүнкү салттуу айтыш курган акындарга карата калыс тартуунун упайына назарыңыздарды бураабыз. Алгачкылардан болуп Шайлыбек Отунчиевке карата калыс тартуунун упайы. 8 8 8 10 9 8 8. Кадырбек Бейшеновго карата упайыңыздар. 8 8 9 9 9 8 9. Түгөлбай агай, сизге соолубуз бар. 9 жана 10 деген упайларга карата пикириңиз. Эми чындап келгенде азыркы айтыш Кадырбек тарабынан бата бериш, Шайлыбек тарабынан бүгүнкү күндүн көйгөйүн айтыш болуп калды да. Эки акындын айтышы эмес, эми ачык айтканда. Бирок акындык өнөрлөрү жакшы. Айтыш эми такыр башка. Айтыштын тамашасы бар дегендей, могу мен акындарга бекер айтып жүргөн жокмун. Жанагы Барпы менен Калмырзаныкын, же болбосо Калык менен Эшмамбеттин айтышын, же болбосо Токтоолго келип Барпынын учурашкандагы айтышын, ушулардын баарын карасаңыздар, ал жерде ашыкпаш бир тамчы суу жок. Бүт баары көңүлдө кала тургандай да. Анан бул жерде уйкаш издеп, улам узартып кете бергенде, эл да тажап кетет, өзүңөр дагы ошо көнүп кетесиңер кийин, ошо көнбөш үчүн мен кичине ачуураак айтып коеюн деп атам. Шайлыбектин акындыгы жакшы. Эгер баг айтса, бул чоң акын боло турган жигит. Кадырбектин духу жакшы. Кадырбекте мындай ала качма сөздөр пайда болуп калып атат да, ошонун баарын тазалап алса, өкөнтөн келечеги жакшы болор эле деп ойлойм. Рахмат. Улуттук биринчи канал жана Кыргыз улуттук Манас театры тартуулайт. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун колдоосу менен республикалык айтыштөр жаңы теледолбоору. Жаңы долбоордо жаңы жүздөрдүн жылдызы жанып, алым сабак. Уста сыйлаймын улавырдап төгөлү. Акындын болгун кененин акындын болбой кереңе. Макалла кап айтып. Бөрүнүн ийининде түнөп чыккан эскиден корук дейт. Омоктуу ойлорун обонго жуурган акындар ар тарабынан сыналат. Арасам Мамбет балага кашыкмын дейт садага.
tanışam desem erkelip götürü albay ırısın. Bayge fondu 3 milyon som. Kızıl tilin kayrağan, tökmelerden kırçıldaşkan kızı utaymaşın. Araptanın beyşembi jana cuma gündörü Uluttuk birinci kanaldan. İşembi jana cekşembi gündörü Muzika kanalından kuralasızlar. Өнөктөш. Эльвира коллекцион этномода үйү. Айтыштыр долбоору бул жеке акындар үчүн абдан мындай бир көп кырдуу мурда биз акындар бир эле айтыш жанрын айтышып келсек, бул эми айтыштырды башка дагы тапшырмалар бар экен. Алар мисалы баягы терим аткаруу, макал лакап айтышуу жана дагы алым сабак айтышуу бул акындардын өсүүсүнө жана ар тараптуу болуусуна абдан өбөлгө болот. Жана дагы акындардын бир гана айтыш жанры менен чектелип калбастан аткаруучулук, алардын үнү, ошол жерде мындай нарктуу, мындай нускалуу кептерди таба билүүсү дагы бул акындар үчүн абдан жакшы мындай бир алга сүйрөй турган, бир өстүрө турган жакшы долбоор экен. Анткени буга чейин биз бир гана айтышып эле, айтыш менен чектелип калчубуз. Бул нерсе бизге да жакты. Анткени өзүбүз дагы абдан аракетибиз күч болуп, жана да күйөрмандар, көрөрмандар үчүн дагы кызыктуу долбоор деп айта алам. Даярдыгым эми мага чукул айтылып калды катышарым, бирок даярдыгым жакшы. Дагы да аракет кылып атабыз. Көргөн көрүүчүлөргө бул абдан кызыктуу. Анткени бул убакка чейин мындай долбоор болуп көргөн эмес да. Көргөн көрүүчүлөр ошондой эле акындарды башка жагынан да сынай билет, башка жагынан да тааный билет. Жана дагы өздөрүнө деле мындай жакшы сабактарды алса болот. Анткени макал лакап бул адамзатынын жашоосуна бүт жашоодогу болгон суроолорго жооп бере турган нерселер да. Ошол акындар айтып жаткан макал лакаптарды адам ошол эсине, акылына түйүп калса деле бул көрөрмандар үчүн, бер жакта көрүп турган адам үчүн жакшы нерсе жана кызыктуу долбоор. Калыстарга ыраазычылык билдиребиз. Дагы жалпы жыйынтыкты жалпыга жар салсак, Шайлөөнөк Отунчиевдин жалпы жыйынтык упайы 238 упай, Кадырбек Бейшеновдун жалпы упайы 234 упай. Мына ушундай упай алган акындарыбызга ийгиликтерди каалайбыз. Алдыда дагы бир жуптун таймашына күйөө болобуз. Андан кийин биз биринчи айлампаны толук жыйынтыктаган болот элек. Айтыштыр теле долбоору бул акындар үчүн чоң мектеп болуп жатат деген ойдобуз. Жалпы байге фонду 3 миллион сомду түзгөн, баш байгеге 1 миллион сом коюлган, президентибиздин колдоосу менен ишке ашып жаткан айтыштыр теле долбоорун бүгүн көрсөтүүбүздүн жыйынтыктайбыз. Улутубуз ырынан, рухубуз нурунан ажырабасын. Кайрадан көгүлтүр экран аркылуу жалпыңыздар менен ыр майрамдан амандашканча сак саламатта эсен туруңуздар.